Улуу имам Ибн Кайым рахимахуллах айтты: жакшылыкты каалаган адам артыкчылыгы бар күндөр менен түндөрдөн бейгабар болбош керек. Соодагер сооданын сезонунан бейгабар болсо качан киреше табат? Урматтуу мусулмандар, күндөр, түндөр, айлар, жылдар көз жумуп ачканча билинбей тез өтүп атат. Бул күндөрдүн акыбети жакшылыгыбызга же жамандыгыбызга кайтат экен. Аллах Таала өз ырайы менен кээ бир убакыттарга артыкчылыктарды коюп, бизге сан жеткис жакшылыктарды берди. Мына ошондой мүмкүнчүлүктөрдү колдонуп калалы туугандар. Ошол жакшылыктардын бири мына Арафа күнү туугандар. Ушул Арафа күнүнүн артыкчылыгы боюнча 10 негизги артыкчылыгын айтып берейин. Биринчиден, Арафа күнүндө Аллах Таала бул динди толуктап берген күн. Умар ибн Хаттаб айткан радиаллаху анху: жөөттөрдүн бири кайрылып: о момундардын амири, силер Курандан бир аятты окуйсуңар. Эгер ошол аят биз жөөттөргө түшкөндө, ал күнү майрам кылып алат элек деген. Умар ибн Хаттаб айтып: ал кайсыл аят дегенде: ал-йаума акмалту лакум динакум ва атмамту алейкум ни'мати ва радиту лакум ал-ислама дина деп Маида сүрөсүнүн 3-аятын окуйт. Бүгүн биз диниңерди толуктап бердик, нематымды толуктап бердим, жакшылыгымды, жана ислам дини менен силерге ыраазы болдум деп. Умар ибн Хаттаб жооп берип: биз билген элек ал аят качан жана кайсы жерге түшкөнүн. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жума күнүндө Арафада турган кезде түшкөн эле бул аят. Экинчи артыкчылыгы, бул күндөгү тутулган орозо 2 жылдык күнөөнүн кечиришине себеп болот туугандар. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан суралганда, өткөн жылдыкын жана келерки жылдын күнөөсү кечирилет деген. Бул хадис сохих Муслимде келген. Үчүнчү артыкчылыгы, туугандар, экинчиде ушу орозого бекем бололу. Айрым адамдар мындай сүннөттөн, мындай мүмкүнчүлүктөн кайдыгер же кабары жок болушу мүмкүн. Өзүбүз эле угуп койбостон башкаларга да жеткизейли. Эмне деген кандай чоң жакшылык? Алдыңкы бир жыл, өткөн бир жылдын күнөөсү кечирилет. Үчүнчү артыкчылык, Арафа күнүндө эң жакшы дуа күнү. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: афдолу дуа у яуми Арафа. Эң жакшы дуа Арафа күндө кылган дуа. Ибн Абдилбар айткандай рахимахуллах, бул Арафа күндүн башка күндөн артыкчылыгына дали болот. Мындайча айтканда туугандар, бул күндөрү тилек дуалар кабыл болот. Эң жакшы дуа бул күндөрдө көп дуа кылайлы туугандар. Төртүнчү артыкчылыгы, бул Арафа күнүндө Аллах Таала көптөгөн кулдарын тозоктон бошоткон күн. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: Аллах Таала тозоктон кулдарын Арафа күндө бошоткон күндө башка күн жок. Бул хадис Муслимде келген. Бешинчи артыкчылыгы, Арафа күнүндө Аллах Таала асмандагыларга Арафада тургандар менен сыймыктанган күн. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: Аллах Таала Арафатта тургандар менен асмандагыларга сыймыктанат. Бул хадисти имам Ахмад муснадында келтирген, Шейх Альбани сохих деген. Алтынчы артыкчылыгы, Арафа күнү улуу Зулхижжанын 10 күнүнүн бир күнү туугандар. Ал күндөрдө эч бир сооп тең келбеген күндөр. Сиздер билесиздер, маалым бул. Тек гана малы жаны менен жихадка барып, кайтып келбей калгандын гана сообу тең келбесе, тең келбейт. Эмне деген артыкчылык, кандай сооптуу күн туугандар. Жетинчи артыкчылыгы, бул Арафа күнү Аллах Таалам касам ичкен ыйык улуу 10 күндүн бири. Фажр сүрөсүндө айткандай: «Валаялин ашр» Ибн Касир тафсиринде келген. Ибн Аббас айткан радиаллаху анху: бул касам ичкен 10 түн ал Зулхижжанын алгачкы 10 күнү. Мына бул ыйык 10 күндүн 10 түндүн бир күнү. Сегизинчиси, Арафа күнүн Аллах Таала өз китебинде мактаган белгилүү күндөрдүн бири. «Ваядкуру смаллахи фи айямин ма'лумат». Ибн Аббас радиаллаху анху айткандай, белгилүү күндөр бул Зулхижжанын 10 күнү. Тогузунчу артыкчылык, Арафа күнү ыйык 4 айдын бир айында келген күн. Ал айлар Зулкийда, Зулхижжа, Мухаррам, Ражаб. Ал эми Арафа күнү Зулхижжа айында. 10-чу артыкчылыгы, Арафа күнү ажылык күндөрдүн бири туугандар. Ошондой эле ажылыктын негизги рукундарына кирет. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткандай, ажылык бул Арафа деп. Мына урматтуу мусулман бир тууган, ушундай улуу күндүн артыкчылыгын билгенден кийин умтулалы, мындай мүмкүнчүлүк күндү колдонуп калалы, көп дуа зикир кылып, ибадаттарды көп кылып калалы.
ар намаздан кийин бул күндөрдө такбир кыла айталы. Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах, Аллаху акбар, валиллахил хамд.